Ровно 20 лет тому назад произошли кровавые аксуйские события, которые стали предвестниками последующих 3 революций. За это время выросло новое поколение, и именно им мы адресуем наше историческое расследование. Все началось с делимитации границ с Китаем. Этот вопрос подняла тогдашняя оппозиция в парламенте. Депутаты даже выехали на ту территорию, которая считалась спорной. Аксуйцы знают, что такое приграничные споры. Они знают цену квадратного метра. И самое главное, они знают, что такое в связи с этим национальное достоинство, намыс. Вот почему они близко к себе приняли соглашение по Узунгугушу. Действительно, Аксынын жери тоолуу болгондугуна байланыштуу бизге онда айдоо жерлери аз да, сууга жерлери да аз. Ошон үчүн биз жердин кадырын билебиз да. Анан кээ бир райондордо, кээ бир областтарда жер кадырын билбесе, аксылыктар билет да жердин кадырын. Биз 1,5 сотук жер менен күрөшөбүз. Ошо 1,5 сотуктагы сулуу жердибизден алган түшүмүбүз менен ушинтип шүгүр кылып жашап келип атабыз да. Ошон үчүн биз жердин кадырын билген үчүн эми Үзөңгү куушту мен жакынкы жылдары эле барып көрүп келдим. Каркыра менен Үзөңгү куушту. Ысык көлдү түрө кыдырып, Каркырага чыгып, Каркыранын жерин көрүп, анан эмне себептен мындай жерлерибиз өтүп кетет деп мен жакынкы жылдары түшүндүм да. В это же время гражданские активисты, правозащитники и просто неравнодушные граждане объявили голодовку. И 10 января мы из числа членов комитета по защите госграниц, и к нам присоединилась Тюлькан Исмаилова, и это жители Аксы, 3 человека, и 7 человек мы начали 10 января голодовку. И эта голодовка продлилась до 17 марта, до расстрела, почти более 2 месяца. Принимали участие, по моим подсчетам тогда, 743 человека. Из них более 100 в городе Бишкек, остальные в регионах. Кочкорцы вышли на пикет, это на голодовку, в Базар-Кургане были, в Токтогуле были, в Таласе, это поддержали несколько человек голодовку, и аксыйцы. Вот тогда первый раз это была такая большая голодовка по численности, да, и долгосрочности. И я помню, 21 женщины, герои матери, поддержали. 14 участники Великой Отечественной войны. Поворотным моментом стала смерть участника голодовки 51-летнего Шералы Назаркулова, который не ел 21 день. За 3 недели до смерти у него родился сын, которого назвали Азимбеком. Ему стало плохо. Я подошла к нему, и он как-то так упал мне на колено. Мы вызвали скорую, и 7-го он под утро скончался в больнице, 4-й год. Получается, на ваших руках? Он потерял сознание на моих руках и скончался в больнице. Среди наиболее активных противников передачи земель Китая выступал новый депутат от Аксыйского района, бывший следователь Азимбек Бекназаров. Bir rayondan çoğ aymagı 4-cü çoğ darıyası, Үзөңгүш darıyasının basseyni kantip ele eş negizsiz ele Kıtayga ketip atat degen maseleni ыйгарым укугумдун чегинде депутат катары көтөргөн маселемди мени шайлоочуларым, менин колдоочуларым колдоду, туура маселени көтөрүп атат деп. Власть не придумала ничего лучше, как посадить Бекназарова за решетку по фиктивному делу в связи с его работой следователем в Аксыйском районе. Затем подтвердилось и то, что на него оказывалось психологическое и даже физическое давление. Хотя позже он вынужден был отрицать этот факт. Ел эмне болуп атат десем, ел акимди баш кылып, уровдунун начальнигин баш кылып, залог алып алып, өрттөгөн атат деди Айлыңарда. Азыр залогдо турат деди. Осмонов деген аким баш болуп, баары залогдо деди. Эгер мунуну билсе эле, эмне болот десем, өрттөйт деди, отундап келип тиркеп салган деди. Ошол үчүн баш тарткан. Анда мен айттым, анда мындай кылабыз дедим. Мен өзүм сунуш кылдым аларга. Анда мындай кыласыңар, видео алып келип дедим.
Ана видео алып келишти. Анан ошол жерден сүйлөдүм. Мен урган жок, мен нормалый, ден соолугум жакшы. Урматтуу мекендештер, кое бергиле сотрудниктер. Анткени ал Шермамат Осмоновдун да туугандары бар да, милициянын жетекчилеринин да туугандары бар да, алар да Кыргызстандын адамдары. Алар өрттөрүлсө, алар чыкмак да, граждандык согуш болуп кетет атпайбы. Реальной же причиной ареста Бекназарова было то, что он поднял вопрос о необходимости объявить импичмент президенту Акаеву за предположительные действия против интересов Кыргызстана. Это послужило поводом для возмущения жителей Аксы. Родители отказываются посылать детей в школу, протестуя таким образом против ареста депутата. Основные события должны были происходить в связи с назначенным на 18 марта судом в поселке Тохтоул и около города Ташкумыр. Однако именно дорога в Кербен окрасилась в кровавый цвет 17 марта 2002 года. Власти всерьез приготовились к недопущению прорыва пикетчиков в Кербен. Дороги, ведущие в село, были перекрыты милицией. Повальные проверки пассажиров сопровождались видеосъемками, которые велись несколькими операторами спецслужб. Некоторых людей задерживали. В самом селе Кербен закрыли базар и торговые точки. Земгугуш сатылбасын, Бекназаров чыксын, эмне жасап баранын, Кыргызстандын жери сатылганга укук жок. Биз жерге зар болуп атабыз. Аяка сатканчакты мына бизге берсин жерди, биз тоо ташына жашап атабыз. Деп экөөчө сүйлөгөнчек деле азыркы мынагы сүйлөгөн Назарбеков менен 3-4 аялды шээден кайрып барганда сүйрөпчү. Себеби автобустан түшөлү биринчи улар кармаган. Мына машина келаткандар борго келип, чайнаныбызды коюп отурганыбыз деле мына жактан бир автобус келип, шеке дал ушул жерге кайрып токтопту, ушул жерге. Спецназдар түшөлү бирөө бул жакка кетти, экөөчөбүздүн үстүбүз кемирилди. Мынеке биз жабылып чыгылып туруп калдык жолго. Анан Шермамат Осмонов биринчи түшөлү ошол сурады. Каяка кетип атасыңар, биз ошол жерге бир акыйкаттыкты талап кылабыз. К месту скопления людей у села Боспиек прибыло все руководство Аксыйского района. Перед протестующим выступили Аким Осмонов, начальник РОВД Кулуев, а также прокурор Абдыкалык Калдаров. Последний прямо предупредил, что будет применена сила, и дал толпе 15 минут, чтобы разойтись. Спустя еще несколько минут выступил командир ОМОН Ниязалиев, который повторил то же самое. Сүйрөп барып, бытылдап сүйлөп аттылар, анан барды да Шермамат Осмонов айтты, 15 минут убакыт берем, кетсеңер кетип калдыңар, кетпесеңер өзүңөрдүн көрөсүңөр деди. Анан бул барып айтты, атат экен деди, эми коркутат да. Атып эмне кылат эле, өз элине ямак атпайт. Ал мыйзамга жооп бербейт ал. Коркутуп атат, эч кандай биз бир жерге зыян келтирбейбиз, барабыз ушул жерге турабыз деди. Анан ошондор акишип келатып эмне айткан мени. Ок атылат, күч колдонулат, кетип калдым кө. Дегенде мен ошондо эмне себептен атасыңар дегем. Эмне себептен атасыңар? Себебин айтып түшүндүрүлө бизге. Десем, эми үкө быдылдабай келе бербейсиңби? Деп анан мени ошол жактан баштап жетелеп сүйрөп келишкен. Омондор. Ошондо бир жерге келип анан элге айттым мен. Өстөрү бул жерде калып калды. Омондорду отцепление койду. Ошондо элге айтсам, элдер айтты мени, андай ата турган Кыргызстанда мыйзам жок, мыйзам жол бербейт. Атам деп айтты мынакей, атам деп айтты мынакей. Койгула. Десем эле аңгынча эле болбой берди, элдер туруп кудум ушул жерге келдик мынакей. На видеозаписи видно, что в это время толпа спокойно стоит, почти смешавшись с группой милиционеров в камуфляже и в гражданской одежде. Менее чем через минуту первый ряд, в основном женщины, столкнулись с группой спецназовцев со щитами и дубинками. Төшүмгө акын келип, машинада түшкөндө эле шарт кармап туруп, террорист кармагандай сүйрөп жөнөштү бергүстү. Сүйрөп машинада элден бияка бескенден тарс атыш башталды ошол жерден. На толпу двинулись вооруженные и экипированные спецназовцы, до того стоявшие в 10-20 метрах от толпы. Многие свидетели убеждены, что руководитель отдела уголовного розыска Али Кракишев дал сигнал стрелять. Это можно увидеть и по видеозаписи. Кракишев буйрук берген, атпайсыңар деп, өзү баш болуп таш менен уруп кубалаган. Өзү начальник, өзү баш болуп кубалаган. Основная масса людей, отбежав несколько десятков метров по дороге, укрылась за деревьями. Ылдый качып, кайра анан элдин күбү менен келип анан могу жерлерден, ушул жерлерден жыгылып атты да. Алдыңкылар ушул жерлерден келип, ушул жерлерде жыгылып атты. Анан мен оң жерден жыгылдым. Тетте кар турго, ошол жерден жыгылдым мен. Ошол жерден жыгылганда эле
ушул жака ок тийген экен да. Анан жатканда алдымда кам болуп калды, алда убакта кар бар болчу. Көп болчу кар. Анан аятаң өлүп калат окшойм деп анан сойлоп, могу жерде аң бар, сел алган. Ошо сел алган аңга түшүп кеттим. Түшүп жатсам алдым бүт кам болуп калды. Люди стали возвращаться, чтобы оказать раненым помощь и унести с собой. В этот момент на людей накинулись спецназовцы, избивая и задерживая. Тогда возбужденные люди, вооружившись камнями и палками, двинулись вперед и напали на спецназовцев. Они убежали, но находившиеся за их спинами автоматчики вновь открыли стрельбу и отогнали нападавших. Пострадавшие остались лежать на дороге. Өлөт деген ұшып турбайбы деп анан коем, жолго чыгайын, бир нерсе болор деп анан оюм ушу келди да. Жолго сойлоп чыктым. Жолго сойлоп чыкканда эле анан мени кармагандар разан деп баштады. Ошо орган тараптагылар бүт кармап алып, мени камерага тартып, колума таш карматып кыйнады. Кыскасы көрбөгөн азапты көрдүм да. Некоторые разбежались, другие стояли в отдалении. Милиция гонялась за одиночными бегущими и собирала тех раненых и убитых, кого не успели унести родственники. Мен действительно резной жок деп ойлогом. Себеби мыйзамга баягы жокко жооп бербейт да. Качан мен өзүмө тийгенде булкуп кетти, булкканда эле аттаганды же аттай албай калдым, бутка тийди эле. Чөгөлөп неме кылганда балдар келип шарт кармады. Мен ошондо билдим, мында кармаганда кан чыккандан кийин. Ах била, бул баягы экен дедим ошондо. Раненых и убитых, как дрова, бросили в КАМАЗ и увезли. Затем уехал и другой КАМАЗ с задержанными. Наконец, на автобусе и автомашинах уехали сами милиционеры. Өзүм жоготуп жатып калдым, кийин КАМАЗга жүктөп, өлүктөр менен кошулган больницага алып барды. Өлүктөр менен кошуп алып барды. Өлүктөр менен кошуп барган. Тез жардам жанында эмес беле? Жок. Көрсөтүлгөн жок эч кандай жардам. Эч кандай жардам. Өлүктөр апилка мал жүктөгөн КАМАЗ экен ал мезгилде. Ошо апилканын арасынан өлүктөр менен кошулуп бардым. Больницага баргандан кийин больницадан моргка дешип, эми кулак угат, көз ачылбайт, болгону жүрөк иштеп атыр да. Анан больницага баргандан кийин моргка дешип, узучу болушуп атты. Жан жак өлдү. Анан мени көтөрүп түштү КАМАЗдан. Түшкөндө эле, могу кыймылдап атат деп анан бир аял кыйкырып. Анан мени больницага алып кирип кетишти. В Кербен привезли убитых и раненых. Новость о расправе разнеслась по всему району. Бул жерде где-то бир 2000 адам болгон. Плюс-минус менен. Бизди кечке маал кармаганда, үйгө кетип атканыбызда кармаган. Вестин ичинде камашып алып сабашканда, катты сабашкан. Не менен сабашкан? Дубинкалар менен. Анан каяктан пайда кылган ал жерде таштарды, таштар менен уруп. Солдаттар тиги сууду ташып турушкан. Жыгылып каласың. Үстүңө бир фляг сууду куят. Сабайт ошен муздак суу. Ошондой болгон. Суу. Бир сутка кармашканда. Бир сутка тынбай кыйнашты ошо. Бир сутка тынбай ошо сабашканда. Около 140 спецназовцев и милиционеров, а также местное руководство собралось в здании РОВД и заняло оборону, используя щиты, дубинки и стреляя поверх голов. К зданию РОВД подошли группы людей из местных сел, ставшие свидетелями расстрела у села Боспе. Люди пытались лезть на решетку и даже поломали один из пролетов, забрасывали здание камнями. Была сожжена стоявшая за пределами ограды РОВД инспекция по делам несовершеннолетних. Из Джалабада приехали эксперты и в присутствии понятых провели вскрытие и обследование трупов. Весь процесс снимался на видеокамеру. Впоследствии женщины у входа в морг отобрали видеокамеру с кассетой. С 28 на 29 марта еще ловили мужчин, более 90, около 100. Их избивали, их страшно избивали. Я в больнице видела тех молодых ребят, которых избитые лежали. Избивали с целью найти кассету? Да, да. Потому что если без кассеты, можно было сказать, что не убивали. Да? Или как это можно было скрыть? Разве можно было это скрыть даже без кассеты? Нет, невозможно было, потому что кассету
Жогорку Кенеше показали где-то 22 или 23 марта, я точно не помню. До этого шельмование со стороны властей было страшно. Там говорили, что акцисы все пьяные, они кололи друг друга. И вот такой длинный список сотрудников милиции опубликовали, которые якобы получили ранения от рук вот этих пьяных акцизов, да, якобы. Они лежат в больнице, а про акцизов, как они, что там, ни одна информация, ни КТР, никто не стал показывать. А эта кассета тоже случайно попала в руки людей, когда в Моргазе были убитые, а их должны были вскрывать. Из Жалабада прибыли 2 врача и местные 2 врача. Туда сотрудников милиции не завели при вскрытии, только вот эти 4 врача и оператор. А когда они долго, говорят, возились, где-то 4-5 часов, уже к ночи, к вечеру, к ночи уже, когда выходили, люди, родственники потерпевших, погибших, там стояли, они отобрали вот эту видеокамеру и убежали. А чтобы найти вот эту видеокамеру и кассету, они ловили тогда акцизов. Задержанных 18-19 марта избиениями и угрозами заставляли подписывать признание в том, что они кидали камни, принимали участие в поджоге инспекции по делам несовершеннолетних или же вообще заставляли подписывать бумаги неизвестного содержания. Усиленные наряды милиции и внутренних войск оставались в селе Кирбен до 25 марта. В этот день в селе начала работу созданная 19 марта парламентская комиссия. Начальник милиция, мен таныгандан аким, прокурор, анан калган формачандарды тааныбайм, көбүн тааныбайм чындыгында. Многочисленные комиссии, занимавшиеся расследованием акцизской трагедии, и непосредственно участники тех событий солидарны с позицией того, кто виновен в гибели людей. Конечно, албетте президент да. Анын уруксаты yok, эч ким бара албайт да. Саясий жоопкерчилик Акаевдин мойнунда. А кылмыштуу жоопкерчилиги барган адамдардын, аткан адамдардын мойнунда. В акцизской трагедии много участников, начиная с президента, кончая до руководителя районного масштаба. Ну, я думаю, задача была применить силу вплоть до применения оружия, летального оружия, чтобы раз и навсегда сломать характер народа, их напугать. Но получился обратный эффект. Как общественный защитник погибших, интересы погибших, недовольна. Это дело закрыто, уже 20 лет прошел. Возвращаться из тех, некоторых уже нету, некоторые уже устали. Те ребята, которые были ранены, они уже семейными стали, они уже повзрослели тоже. Кому был тогда 25, уже сегодня 45, да. И они тоже устали, молодцы, они где-то в течение 7 лет вообще ходили во всех этих политических жизнях, участвовали. Но получили наказание, условное наказание. А на скамье подсудимых оказались тогда генерал Дубанаев, это Токобаев, Чермамат Осмонов, потом Ракишев, Кулиев, вот 5 человек постоянно с нами. Ну, по сути, это исполнители были. Да. Из сотрудников МВД за медицинской помощью обратились по официальным данным 73 человека, из них 1 предположительно раненый из огнестрельного оружия. В результате событий 17, 18, 19 марта в Аксийском районе погибли 6 человек, в том числе 5 от огнестрельных ранений. Эркиналы Четимбаев, Сатымбай Уркумбаев, Кадыркул Сапаралиев, Саветбек Тагаев, Эльдияру Металиев. А 6-й в результате избиений дубинками Медетбек Бегмуратов. За медицинской помощью обратились 29 гражданских лиц, из которых 15 были с огнестрельными ранениями. Несколько десятков пострадавших предпочли не обращаться за помощью в медицинские учреждения. 5 балам бар. Сатымбай ошондо 45 жашта болчу.
бийликтин күнөөзү менен ошо Акаев башында турган бийликтин атка минелеринин күнөөзү менен ушул жерде тынч кетип аткан элге ок атып ошол жерден бул жакка да өткөзбөй коюшкан да, ок тийгенден кийин дагы тозушуп анан кан кетип биякта Айлетимдеги ФАП бар моундай жакан ошол жерге алып барып кайра эртең менен алып баргынча каны да көп кетип калган, анан ок тийгенине анан каза болуп калган. Кайсы жакка тийиптир ол? Ок ичине тийген. Анан неме бар, операцияга киргизип операциядан чыкпай калган да. 2 бала, 1 кыз. 3 балам бар. 6 жаш эле, кичи 3 жаш эле. Ушу башына ок тийиптир да. Анан башына ок тийип, дәл ушул ногу эшиктен чыккан жерде жолдо жаткан немеси бар да, видеосу бар. Ошол убакта тез жардам болгон эмес да. Тез жардам болмок түгүл, ошол жерде элди мындай кармап өйдө кылайлы десе, ушундай качыклайды, ок атыптыр да. Анан кийин элдер айтып атпайбы, жанына бара албай койду. Баягы жан экен. Ок атып, ушундай 2 жаксы ок атып турду эле качтык биз дагы депчи. Анан ушул эштен чыккан жер ушул жерде жаткан да. Ушул жерден ары бери өткөн сайын көз алдым элестейт. Башына ок тийип, ошол убакта тез жардам болгондо сразу ал тирүү калмакта, ушул жерде эч ким деле өлбөй турган. Буларга уже даярдап КамАЗга апелькаларды салып, уже кан агып бияка чыкпаш үчүн даярдап келген экен да. Анан баягы иттин өлүгүн жүктөгөндө эле КамАЗ кыргытып жүктөгөн дешет атпайбы, көргөндөрчү. Жүктөшүп, анда больницага барбай турган экен. Булар өлүктү башка бир жакка барып жок кылмак экен да буларчы. Анан ошол жерде эл тозуп больницага барыптыр да. Анда больницага киришкенден кийин дагы сразу эмеге киришпестен сразу моргко да ишип бар эме кылыштыр булар. Тирүү адамдарды карасаң, ошол адамгерчилик эмес да, мыкачылык кылган да. Аксайские события послужили основой для консолидации политической оппозиции, требовавшей отставки президента Акаева и его команды, что в итоге и случилось 24 марта 2005 года. Результат аксайских событий – это мобилизация народа, это подъем народного чувства собственного достоинства. Народ почувствовал свои силы, и в результате различные патриотические силы объединились под общими задачами. Аксайскую трагедию нам надо всегда помнить, нам нельзя забывать, это очень большая трагедия, но из этого не потому, чтобы люди помнили и злились, и учали места, не для мести, а именно это должно быть, чтобы извлекали урок сегодняшние, и молодежь знали, через чего, чтобы мы пришли сегодня, такая демократия, у нас свобода слова, мы же, молодежь сейчас гордятся. Это те ребята, которые во время аксайских событий, может быть, в школу только пошли или под столом ходили, да? Они ничего не знают про аксайские события. Когда вот эти 25-летние пишут, что ЕНПО, они вообще Кыргызстандан кетсин, враги народа, и вот так думаешь, они-то не знают, каким трудом, через кровью мы построили вот эту демократию. Делая этот материал, я понял одно. Аксайские события стали причиной последующих 3 революций. Но я понял и другое. Во многом идеалы этих революций не были претворены в жизнь, потому что мы до сих пор не можем выучить уроки аксайской трагедии.